Канышай Калбаева кыргыз тили жана адабияты мугалими. Агартуу тармагында 22 жылдык эмгек тажрыйбасы бар. 2009 жылдан бери Баткен облустук гимназия жутак мектебинде эмгектенип келет. Өз кесибин сүйүп, эртеңки келечек ээлерин татыктуу билим тарбия бере алган педагогдордун катарын толуктайт. Апрель айынан тарта көтөрүлгөн маяна каарманыбыздын мындан ары да ар тараптуу изденүү менен эмгектенүүсүнө түрткү берип, кубанычын арттыра алды. Мурда мен ошол 22 жыл стажым менен 21 миң айлык алсам, мына айлык көбөйгөндөн бери 33.400 айлык алып атам. Бул өтө жогорку деңгээлде бизде көтөрүлүп отурат. Ошондой эле окуу жылдын аягында эмгек өргүүсү кошулуп, айрым мугалимдерге 150 миң сомго чейин эмгек акы чегерилген. Мугалимдердин айтымында айлык маянасы мурда өзүнө араң жеткен болсо, апрель айынан баштап эмгек акысы жогорулап, үй бүлөлүк бюджетине чоң жардам болгонун баса белгилейт. Өкүнбөйбүз да мугалим болуп иштегенибизге. Мурда бир аз маянабыз аз болсо дагы, бирок ошол балдарды сүймөнчүлүгү менен иштеп жүргөнбүз да. Азыркы учурда побольше болду, айлыгыбыз чоңоюп, көбөйүшүп, дагы да өзүбүздүн кесибибизге болгон сүйүүбүз артып атат. Отпускага мен 25 июндан баштап чыктым. Отпуска жакшы эле, буга чейин ошол отпуска 30-40 миң отпускной алып жүргөн болсок, азыр 60 миңдин тегерегинде отпускной алдым. Ушул отпускнойду биринчи кезекте ошол үй бүлөмө каржылык жаатка жумшагым келет жана экинчиден ошол Ысык көлгө биринчи жолу үй бүлөм менен барып эс алууну пландап жатам. Баткен облусу тоолуу, шарты катал аймак болгондуктан облус аймагында 100дөн ашуун мугалим жетишпейт. Бирок эмгек акынын жогорулашы жаңы окуу жылында мугалимдердин жетишсиздигин жоет дейт Баткен облустук билим берүү усулдук борборунун башчысы. Мугалимдердин акысынын көтөрүлүшү, анан мугалимдер үчүн болгон колдоо бардыгы сөзсүз таасирин тийгизет. Мурда областын аймагында 113 мугалим жетишпеген болсо, жаңы окуу жылынан ушул жетишпестиктер орун толтурулат деген үмүттөбүз. Айрым мугалимдер кайра Россияда иштеген, башка иш таппай жүргөндөр кайра келип атат. Чек арадагы 62 айылдын мугалимдеринен мурда айлык маянасынан 10% киреше салыгы кармалса, азыр Баткен облусуна берилген өзгөчө макамдын алкагында 5%дан гана кармалууда. Максатбек Акылбеков, Бактыбек Нышанбай уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.